Урматтуу жүргүнчүлөр, Ысык-Көл Бишкек учагы келип конду. Алдыңкы мүнөттөрдө сиздер менен пассажирлердин баары жолугушат. Бизде Сеул бийчилер тобунун жетекчиси Айзат Айдарбекова конокто. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кош келиңиз. Маанайыңыз жакшыбы? Абдан сонун. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Сиз бүгүн эртең менен балыкчыдан келдиңиз. Ооба. Канчада ойгондуңуз ошондо? 4-тө ойгондук. Кантип даярдан 5:30-да балыкчыдан чыгып азыр келдик. Жол таза, жолдо азыр тыгын жок. Бишкекке кирип атканга чейин жок болду, андан кийин кичине бир аз бар экен. Кольцевойдон кукурузду алдыңарбы? Сиздер үчүн, бийчилер үчүн негизи 5-6-да ойгонуу кыйынчылыкты жаратпайбы? Жок, андай деле эмес го. Анткени биз эртең менен 8:00-де туруп кыштык жумушка барабыз. Сиздин битоңуздун аты Сеул экен. Эмне үчүн Сеул деп койдуңуз? Сеул деп мен 2014 жылы 11-чи классты бүткөм. Мен бүтүп аткан маалда ошондо Сеул корейский сериалдар, ошондой эле Сеул мамлекети аябай дүйнө жүзүнө популярдуу болуп атканда. Анан биз дагы менин оюмча биз да ошол мамлекетте бат алыналы, элге бат алыналы деп ушул жакшы тилектер менен Сеул деп койгонбуз. Сеулга бара элексиздер азырынча? Жок, бара элекпиз. Бул пландарыбызда, ушу биринчи планыбызда ушу Сеулга барып. Бирок форма алып турсуздар. Ооба. Сиз өзүңүз канча жашыңыздан бери бий менен алектенесиз? Мен почти биринчи классыман баштап эле бий кружокторго барып баштадым. Анан уже 6-7 класстан баштап өзүм кыздарды топтоп, анан официально 2014 жылы ачтым. Сеул бий топ болуп баштаган. Азыр уже ансамбль болдук. Анткени мен азыркы моментте 500-дөй окуучум бар. Ошондой эле Болот Менжилкиев атындагы балдар музыкалык мектепте эмгектенем. Бий мугалими болуп сабак берип анан. Ошондой эле ошол эле жакын айылдарда филиалдарым бар. Чырпыктыда, Ак Өлөңдө жакын айылдарда. Топ болуп жүрүп анан ансамбль болдук деп айттыңыз да. Бул кандай критерийден өткөндөн кийин? Мисалы биз баштап атканда мен 6 эле кыз менен баштагам да эң башында. Андан кийин 12 кыз болдук, анан 20 кыз болдук. Анан ошондо 100-гө жеттик. Анан бакы жалаң эле чоң кыздар менен эмес, мен кичинекейлер 3-4 жаштагы балдар менен иштеп баштадым. Андан кийин уже өзүнөн өзү эле көбөйүп баштады. Андан кийин азыркы моментте эсептеп көрсөм 500-дөй. Репертуарыңызда канча бий бар? Эми ал жаштарга бөлүнөт. Азыркы основной составда бир 10-дой бийибиз бар, 10-15 чактай. Эми мындай көп эле бакы жаштар менен бөлүнүп 3-5 бийлерди канча убакытта жаңыртып турасыздар? Деги кандай баягы изденүүнү кантип аткарасыздар? Мисалы старший основной составда кыздарды бат-баттан алмаштырып турганга азыр эми конкуренция күчтүү болуп атпайбы азыркы мендечи. Бийчилер аябай эле көп да. Ошон үчүн бакы элден өзгөчөлөнүп баягы башкача форма тиктирип, башкача бийлерди ошону бат-баттан жаңырып турганга аракет кылабыз. Берки кичинекей балдарым болсо бир жылына 2 бий чыгышат. Концерттерге, отчет концерттерибизге, эки жакка мероприятия болот. Бий менен машыккан адамдын ден соолугу дагы чың болот. Сиз бул нерсени өзүңүз практика жүзүндө көрүп келесиз, кошуласызбы ушул сөзгө? Ооба, кошулам. Биз анткени постоянно кыймылда жүрөбүз да. Анан бакы эме да мындай ооруп деле аябай деле андай нерсе болбойт. Анда санда эле грипп болуп калбаса, а так ден соолугубуз чын эле. Эмне үчүн бий? Эмне үчүн юрист эмессиз же болбосо космонавт эмессиз? Өзүм кесибим программист. Ушул жака анан бакы мен өзүм жан дүйнөм, балдар менен иштеши бий бул мен мага жакыныраак экен. Анан чынын айтканда азыр мен компьютер басканды билбейм да, даже окугам, бирок ошо ушу бий тармагына кетип анткени мага жан дүйнөмө. Кантип келдиңиз ушул нерсеге да? Мисалы караку башаку жеп аттыңызбы же? Же көлдүн ортосуна сүзүп баратып сездиңизби кандай? Эми бий бакы кичинекей кезимде эле ушундай бир телевизорду көрүп, бир бийчилерди көрүп, бир ушундай эме болсо керек да, мен да ушулардай болуп ушака чыксам, бийлесем депчи. Анан биздин майрамдар Балыкчы шаарында майрамдар болгондо бийчилер бийлеп ушинтип калат го. Ошондо аябай эме кылсам керек да, мен ушулардай болуп элдин астына чыгам, бийлейм депчи.
Башында билеп жүрдүм, анан бакы элдин астында эмес, кайра мен өзүмдүн талантымды мен окуучуларыма үйрөткөндө үйрөндүм да. Андан кийин окуучуларым эле чыгып башташты. Кыздар мисалы, көбүнчө эле кыздар да сиздин топтон. Жана кыздар бар жерде эмнегедир интрига деген нерсе да дайыма жүрөт. Мына ушундай учурларда сиздер кантип чечесиздер көйгөйлөрдү? Кыздар бири бири менен урушуп кеткен учурлар болобу? Ооба, андайлар көп эле болот. Бакы андай учурда мен акырын эле түшүндүрүп айтам бир сыйра. Болбосо катуу урушканга деле туура келет, анда санда урушуп деле коем. Катуу эле. Бак, кыздар арасында катуу эле кармашыш керек деп ойлойм да. Анткени катуу эле кармак болбосо кээ бир кыздар башына эле чыгып алат. Андай да катуу катуу эле урушуп чыдаган кыздар чыдайт, чыдабаган кыздар кете эле калат. Хремдерби? Адамсыз. Анан компьютерди алдыңыз дагы балкондон ыргыттыңыз. Ооба. Барып бийлейм деп кеттиңиз. Ошол бийчилер тобуна жазылып, ошол бийлеп баштагандан кийин бир топ жылдар өттү да. Кандай кыйынчылыктардан өттүңүз ушул жерге келиш үчүн? Аябай эле оор кыйынчылыктарды өттүм. Мен башында баштап атканда мен даже бийлей турган залым да жок болчу. Эки жака анда 2014 деген заман кезде башкачараак болчу. Анан биз биринчи мэрияга кайрылдык. Анан кийин ушинтип кичинекей эле зал таптык бийлей тургангачы. Бир 5-6 кыз, батчу кыз. Ошак эле башында бийлеп жүрдүк. Өзүңүз чуркадыңыз? Өзүм бүт мага эч ким жардам берген жок. Байым кичине болду, бирок өзүм десем болот. Андан кийин эле детский образовательный центр ДОЦтан сунуш түшүп калды, иштеп бер мага деп. Аяка барып бир жыл иштедим. Аяктын залы действительно жакшы болчу. Андан кийин балдар музыкалык мектебине келдим Балыкчыда. Анан мен ошол жактан өнүктүм десем болот. Анткени аяктын мугалимдери, директору аябай жакшы колдоп берди. Балдарды топтодум, формаларды тиктирттим. Бакы бир эле форманын артынан көп форма жаратты десем болот да. Мисалы башында тойлорго чыгып баштадык. Ошо менен эле ошондон акча жасап эле кайра кийинки формаларды тиктирттим. Убактым болгондо эки жакта айылдарга чыгып сабак өтүп аттым. Ошентип Сеулдун филиалдарын ачып баштадык. Буюрса ушу дагы пандар састыда. Ушу жакын арада ушундай эмеге чыгып келсек деп ойлоп атканбыз сиздер айтканыңыз. Сеул шаарына. Эмне үчүн Балыкчыдасыз? Эмне үчүн шаарга келген жоксуз? Ошо Балыкчыда негизи шаарга башында деп ойлоп аткам. Анан биз үйдө ата энем менен болуп эле турабыз. Анда ата энем да Балыкчыда эле үчөөбүз эле жашасак жалгыз депчи, анан ушу Балыкчыда калып калдым. Анткени жумуш дагы таап калдым, анан баягы өзүм ансамбльда түзүп алдым, мага ушак ыңгайлуу болуп калды да. Туура кыласыз, анткени региондорду дагы өнүктүрүү керек. Анткени ал жактан бийчи ырчылардын баары кетип калса, ал жакта ким калат деген суроо жаралат да. Ооба, туура. Анда сизге эркин микрофон. Бир эки сөз айтып алыңыз. Балыкчыдан бери алтыда туруп келдиңиз. Ата энеңизге салам айтабыз. Көрүп атса керек азыр. Бизди көрүп жаткан ооба, көбүнчө эле күтүп көрүп жатса болуш керек. Биздин көрүнгөндөн баарына салам. Бизди колдоп, ар тарапты колдоп жүргөндөрдүн баарына рахматымды айтат элем. Ошо сиздердин жамаатыңыздарга да чоң рахмат. Сизге рахмат. Анда биз бийчилердин бийин көргүбүз келип атат бүгүн. Кайсыл бийчилер тобунун Стюардесса. Стюардессалардын бийи азыр. Бир гана сиздер үчүн Сиу бийчилер тобу назар салып коюңуздар.